Азыркы кыйчалыш кырдаалда кирди чыкты маселеси кыйнап жатабы? Москва шаарындагы мекендештерге Москва Казакстан ишенимдүү кирди чыкты кызматын сунуштайбыз. Биздин тажрыйбалуу айдоочулар жана таза тыккан унааларыбыз кызматыңыздарда. Биздин дарек метро Серпуховская саат 1-ден 9-га чейин унаалар күн сайын каттап турат. Байланыш номерлер: Адилет мырза 8925 806 4393. 24 саат бою байланыштабыз. Ойлонбой чала бериңиздер. Коопсуздук биринчи орунда. Урматтуу президент, бир жумадан бери Улуттук статистика комитети биздин министр здравоохранения менен чогуу мониторинг жүргүздүк. 7 миллиончу биздин жараныбыз боюнча ал күн бүгүнкү 19 октябрга туш келди. Түндө саат 2-ден 10 мүнөт өткөндө Кудай буйрса Кыргызстаныбыздын 7 миллион жараны төрөлдү. Азыр жаңы эле биз комиссия түзүлгөн, ведомство аралык. Азыр конверттерди биз баарын чаптап бергенбиз, ачылып аныкталды кайсы жерден экени, кайсы роддомдо төрөлдү, ата-энеси ким экени. Ал жараныбыз Баткен областынын Кызылкыя шаарынын тургуну, ошол жерден нарист төрөлдү. Апасы Сыраждинова Айжаркын 82 жылы туулган. Үй кожойкеси 4-чү баласын төрөдү. Ол бала салмагы 3 кг 900 грамм, бою 54 сантиметр. Абгар шкаласы боюнча 9 балл. Жакшы экен, абдан жакшы экен. Биздин азыркы замандагы Манаста өлгөн турбайбы кезекте болот да. Бою дагы 54 дедиңиз, 3-9 килограмм, жакшы. Атасы фермер экен. Фермер бекен жөнөкөй. Жакшы көрүлөт экен. 4 бала бар. Андан башка Садыгорич ар бир областтарда андан кийин ура төрөлгөн балдар бар. Аны сиз 7 областта, анан Бишкек ош шаарында 9 орун эсептеп койдуңуз. Бул жигитибизден башка 8 балабызга сиздин тапшырмаңыз боюнча ошол жердеги сиздин өкүлдөрүңүз сыйлыктары бар экен, подаркасы бар экен, ошолорду тапшырат, бирөө дагы кур калбайт. Алло. Алло, саламатсызбы? Саламатчылык, Айжаркын айым, кандайсыз, жакшысызбы? Ден соолугуңуз жакшыбы? Жакшы, рахмат өзүңүздүн. Бешик боңор бек болсун, Валижан мырза экөөңүздөрдүн. Өмүрү узун болсун, ден соолукта болсун, наристе. Рахмат. 7 миллион наристебиз төрөлүп атат мына. Бу дагы бекеринен эмес. 7-нин бири кызыр дейт. Кызыр алейхиссалам колдогон перзентибиз болсун. Рахмат чоң. Кыргызстаныбызга кут алып келген перзенттерден болсун. Айтканыңыз келсин. Дайыма жакшылык эле болуп турсун. Эми кыргызда жакшы сөз бар өзү. Уядан эмнени көрсөң учканда ошону аласың дейт. Сиздер Валижан мырза экөөңүздөр 4-чү уулду болуп аткан экенсиздер. Жакшылап тарбиялап, кыргыздын каада салтын, үрп адатын үйрөтүп, мекенчилдигин ушу кичинесинен баштап мекенчилдик сезимин ойготуп тарбияласаңыздар, кыргыздын коомдогу, кыргыздардын жакшы коомго кошулганда жакшы инсан болуп чыккыдай болсун. Төбөсү көрүнгөн инсандардан болсун дегендей. Рахмат. Бул 7 миллиончу болуп төрөлүп атканы, сиздердин үйгө дагы кут келип атканы, жакшылык алып келип атканы дегендей. Жакшылык алып келген неберелерден болсун. Бүтүндөй эле Кыргызстанга жакшылык алып келсин. Рахмат сизге дагы. Садыгор Кожоевич, чоң рахмат. Мен де аябай кубанычтамын. Эң балам ушу 7 миллиондук болуп төрөлгөнүнө. Сизге да өмүрүңүз узун болсун, ден соолугуңуз чың болсун. Ушу кыргыз элибиздин дайым тынчтык болсун. Менин балам да ушу сизге окшогон кыргыз элине кызмат кылган жакшы инсандардан болуп чоңойсун. Айтканыңыз келсин, кыргыз элине кызмат кылган ер азамат болсун. Ушу балама өзүңүз ат коюп берсеңиздер беле. Анда жакшылык алып келген инсандардан болсун, ошентип тилейли, Кыргызстанга жакшылык алып келсин деп, жакшылык деп коюп коебуз атын анда. Макул, рахмат чоң. Макул, жакшы. Аман болуңуздар анда. Жакшы тарбиялаңыздар, макул. Макул. Ден соолугуңуздар болсун.